Күн сууктап кыш жакындап калган сайын мынакей азыр кыргызстандыктарды көбүрөөк ойлондурган маселе мына ушул кышта кантип жылынабыз деген нерсе болсо керек. Өкмөт электр энергиясына ишенбей көмүр камдагыла деп буга чейин бир канча жолу эскерттеле. Ушул кыргызстандыктардын кышка карата камылгасы кандай болуп атат? Көмүрдүн базардагы баасы тууралуу биз бүгүн Монополияга каршы агенттиктин директору Босунбек Казаков менен маектешмекчибиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Босунбек мырза, мынакей сиз өзүңүз көмүр алдыңызбы? Алсаңыз канчадан алдыңыз? Мен көп кабаттуу үйдө тургандыктан көмүр алган жокмун. Бирок азыркы күндө ошол бардык аймактарды кыдырып чыгып атабыз. Көмүрдүн баасы ар кайсы аймакта ар кандай. Бул бирден бир себеби ар кайсы аймакта ар кандай способ менен касылат. Ошого байланыштуу биз ошол агенттик мисалы үчүн кара кечеде башка бааны койгонбуз. Баткенде шахтовый метод менен табылганына байланыштуу ал жерде баасы көмүрдүн түрүнө карата ар кандай баада. Мынакей кара кечедеги көмүр боюнча айтсак, ал жерде өзүнүн ошол шахтадагы баасы $30 же болбосо 1,5 миң сомдон ашыгыраак деп атасыңар да. Бул керектөөчүлөргө жеткиче, базарга жеткиче баасы кантип, эмненин эсебинен улам ушул базардагы баасы келип чыгат? Кара кечени айтып кетчү болсок, бул абдан өзү чоң, баягы көп запасы бар. Баягы көмүр запасы көп болгондуктан ошол баягы ачык түрдө табылат. Бул жердин үстүн кыртышын алып коюп, анан ошол техниканын эсебинен ошол табылып жеңилирээк табылат десек болот. Көмүрдүн бир нече түрү бар. Ошо биз жарандарга жана ушул массалык маалымат каражаттарына дайыма айтып келе атабыз. Бул ошол кара кечеде биз агенттик 3 түрүнө коюп берген. Бул 800төн 1300ге чейин баасы. Биз коюп берген монополист деп табылган ошол ишканалардын коюлган баасына токтолсок. Ал эми ошол эле аймактарга келип жетиш баасы бул жана транспорттук чыгымдарга байланыштуу болуп эсептелинет. Ошол кара кечеден мисалы үчүн Бишкекке чейин келип түшкөн баасы биздин эсептөөлөр боюнча 3200төн 3600ге чейин деп биз эсептеп бергенбиз, биздин адистер. Ал эми ошол эле көл аймагында болсо где-то 3000дин төп арасы болуш керек. Нарында адан ылдыйраак. Ошол транспорттук чыгымдардан башка дагы ошол жеке ишкерлер ташып аткандан кийин алар өздөрүнүн пайдасын да кошот да. Анан эми бүгүнкү күндө ошол Кыргызстандын аймагында ошо геология агенттигинин берген маалымат боюнча азыр Кыргызстанда 200дөн ашык эгер компания ошол лицензия алып ошол көмүрдү казып жана ошол казыш үчүн ошону ар кандай иштерин өткөрүү үчүн лицензия алышкан. Бирок бүгүнкү күндө Кыргызстандын аймагында где-то 100дөн ашык компания ошол казуу иштерине уже киришип калган компаниялар. Бүгүнкү күндө ушул биздин агенттиктен өткөн монополист деп табылган 10 компанияга биз баа коюп бергенбиз. Бул кара кечеде 4 компания, Алай районунда 1 компания жана Баткенде Сүлүктө шаарында ошол 5 компанияга баа коюп берген. Кечиресиз, мынакей бул жерде мисалы үчүн биз өткөндө атайын ушул аймактардагы көмүрдүн баасы кандай болот деп маалымат топтогондо, алды Баткенде бул 10 миң сомго чыгат экен да, Сүлүктү шахтасында казылган көмүр. Жалпысынан негизи региондордо 5-6 миңден тегерээк болоптур. Кыргызстандын шартында бул эми канчалык объективдүү баа болуп атат? Эми эгерде ошол Баткенди алсак, мен кечээ иш сапар менен барып келдим. Бүгүнкү күндө ошол дагы эле ошол көмүрдүн түрүнө жараша болот да. Эгер Сүлүктө көмүрү болсо,
бул Баткенде 11.000 сомдон эң жогорку соттогу БК деп коет, ошол көмүр сатылып атат коммерциялык түрдө. Мына эми он эмес, даже 11.000 сом экен. Ошондо бул канчалык объективдүү болуп атат? Бул объективдүү эмес, бул баягы колдон колго өтүп отуруп келип түшкөн баасы болуп атат да. Анан ошол баасы биздин эсептөөлөр боюнча ошол жеке ишкерлердин бардык көрө турган пайдасын киргизгенибизде где-то бир 8,5 миң сом болуш керек. Силер ошону мисалы үчүн макул ошондой эсеп болуш керек экен, 11.000ден эмес, 8,5 миңден өздүк баасы эмес, бул бардык чыгымдардын көрө турган пайдасын эсептегенден кийин. Бирок силер ошону кантип жөнгө сала аласыңар? Бул рычагтар барбы мисалы үчүн? Бүгүнкү күндө ушул жылына баягы атайын баягы көзөмөлдөө киргизилген эмес. Биздин агенттик ошол монополист деп табылган 10 компанияга ошол касып аткан жеринде бааны коюп берчүбүз. Анткени бул мыйзам чегинде ошол баягы көрсөтүлгөн талаптарга ылайык. Анан быйылкы жыл өзгөчөлүү болуп аткандыгына байланыштуу биздин баягы Ош, Баткен областтарында газдын жоктугуна байланыштуу мыйзамда көрсөтүлгөн баягы атаандаштык мыйзамында эгерде бир айдын ичинде ошол көмүрдүн баасы ошол социально значимый деп коет, ошол товарларга эгерде 20%тен өйдө өсүп кетчү болсо, өкмөт өзүнүн чечими менен жанагы алып саткандарга дагы көзөмөл киргизсе болот деген мыйзамда баягы ушундай шарттар бар. Сүлүктүү көмүрү 20%тен ашып атыптыр да, демек силердин бар экен да рычагыңар. Ашып атат. Бүгүнкү күндө биздин агенттиктин жана өкмөттүн баягы инициативасы менен ушул токтомдун долбоору иштелип чыгып, ошо бүгүн эртең кабыл алынат деген ойдобуз. Эгер ошол кабыл алынса, анда биз не только баягы жеринен гана бааны коюп бербей, ошол алып сатып аткандарга чейин ошол базар баасында, ошол Баткен шаарында болобу, Баткен районунда болобу, ошол баанын жана биздин жарандарга сатыла турган баасын коюп беребиз. Дагы бир маселеде, мисалы үчүн, өкмөт алдын ала эскертпедиби, светке ишенбегиле, газдын болор болбосо дагы чоң маселе болуп атат, Өзбекстан менен дагы да тил табышыр элек. Ушул нерселердин баары да бул кандайдыр бир психологиялык моменттер да. Ушул нерселер дагы баага таасир этип аткан жокпу? Баягы элдин баары көмүр камдаш керек экен десе, анан жаракыл анча-мынча алып сатарлар ушул учурдан пайдаланып кетебиз деп бааны көтөрөбү? Жок, андай пайдалануу жок. Мен иш сапарда барганда ошол Ош областынын Ош шаарында карап чыктык. Ош областында, Ош шаарында негизи Баткендин кээ бир райондорунда дагы ошол алайдан чыккан көмүр менен камсыз болушат. Ал жерде жана мен айтып өткөндөй ошо открытым способом баягы теге касып чыгарышат. Биздин коюп берген баалар боюнча ошол Перитекол деген компания бул эң жогорку сорттогу көмүрдүн баасы бул 3100 сом. Биз ошол Ош шаарын жана Ош областын кыдырганда 5500төн сатылып атат бүгүнкү күндө. Көмүрдүн запасы жетиштүү. Ошону да ылдыйлатканга биз аракеттерди кылабыз. Эгер жана токтом чыгып калчу болсо, анда биз ошол базарлардын өзүндөгү баасын көзөмөлгө жүргүзөбүз. Мына ошол көзөмөлдөн кийин силердин азыркы эсептер боюнча бул базардагы көмүрдүн баалары эми ар кандай сортуна да, мисалы үчүн сүлүктүү дейбизби, кара кече дейбизби, ошого баалар канча пайызга чейин түшүшү мүмкүн? Эгерде бүгүнкү күндө 11 миңден сатылып атса, биз ошону бир 8,5 түшүргөнгө аракет кылабыз. Бул сүлүктүүнүн эң жогорку сапаттагы баасы. Ал эми ошо алайдагы көмүрдүн баасын где-то 5 миңден ашырбаганга аракет кылабыз. Кара кечечи? Кара кече ошо биздин эсептөөлөр боюнча 3,5, жогорку эң жогоркусу 4 миңден болушу мүмкүн. Ошондой эле бизге өтө көп Казакстандан көмүр келет. Бул жана Кара Жыра, жана башка Шабыркөл. Булардын баасын көзөмөлдөгө силерде мүмкүнчүлүк барбы? Булардын баасын биз негизи импорт-экспортты көзөмөлдөбөйбүз. Анткени мурун көзөмөлдөп келсек, ушул жайында мыйзам өзгөртүүлөр киргизип, бизден көзөмөлдү алып салган. Бирок алардын дагы баасын көзөмөлдөгөнгө биз шарт түзүлөт. Чоң рахмат.